урматтуу кыргызстандыктар, биздин партия өтсө 500 трактор алып келебиз. Силердин районуңарга сөзсүз келет. Кыргызстанда бир да кедей адам болбойт, баары байып кетет. Мугалимдердин айлыгын алар 20 000 сом кылам десе, мен 25 000 сомдон кем кылбайм. Сүйүнчү пул 50 000 сомго жетет. Саламатсыз урматтуу телекөрүүчү, менин атым Кутман Маматазим, мен жөн гана журналистмин. Алдыда партиялар мына ушундай дымактуу идеяларын, программаларын сунуштайт. Буга чейин да сунуштап келишкен. Эл ага ишенип добушун берет. Натыйжада утуп келген партия өкмөттү куроого мүмкүнчүлүк алат. Көп добуш алган партиялар биригип коалиция түзүп алып, элге берген баягы программаларын ирилештирип, өзү алып келген өкмөткө аткарышы керек. Эгер өкмөт иштей албаса, бул баягы партиялар берген убадалар аткарылбай жатканды түшүндүрөт. Кыргызстандын 29 жылдык эгемендик тарыхында 31-чи өкмөт башчы алмашты. Бул образдуу айтканда өкмөт иштеген жок деген сөз. Парламент менен президент ошончу жылдан бери идеалдуу өкмөт издеп таппай келатат. Кеп өкмөттө эмес, аны алып келип жаткан парламент менен президент болуп жүрбөсүн. Алдыда чуулуу өкмөттөрдү тизмектеп, бул кызматты садага чапканга ыңгайлашып түзүлүп калган азыркы система тууралуу кененирээк айтып беребиз. Биз менен болуңуз. Биримдик, ишеним, жаратман деген программасы менен өлкөнү өнүгүү жолуна салам деген Мухаммедкалый Абылгазиев 2018 жылы премьер-министрдин креслосуна олтурган эле. Анын программасын парламент да жактырган. Туура 2 жыл 2 айдан соң Мухаммедкалый Абылгазиев премьер-министрлик кызматта олтурууну туура көрбөй, отставкага кетүү чечимин кабыл алды. Башында жактырып колдоого алган парламентке да жакпай калды. Көпчүлүк коалиция ат тизеги кургубай, анын ордуна жаңы талапкерди таап, даярдап койду. Уакыт батыл өттү. 2 жыл мисал үчүн мен премьер-министр катары иштеген бир жарым жылга жетпеген убакыт өткөндөй эле. Убакыт ушунчалык ылдам өтөт. Анын үстүнө өкмөттө иштегенде. Жаңы келген өкмөт бизден дагы эффективдүү болсун. Бизден дагы чечкиндүү болсун. Бизден дагы жанагындай проблемаларды чече билген өкмөт болсун. Себеби дегенде ар бир өкмөттүн ичинен ар бир жарандын турмушу социалдык маселелер көз каранды. Мен дагы ушул премьер-министрликтен кетип жатып, кийинки келе турган өкмөткө эч качан сын пикир менен карап, сындап отурбайм. Колман келсе, тажрыйбамды пайдаланып, жардам берүүгө даярмын. Ар бириңиздер менен ошондой иштешүүгө даярмын. Өкмөт башчынын минтип башта жерге салып кетиши өлкөдө жаңылык эмес. Ар түрдүү чуу менен кеткен, качып жүргөн, камакта отурган премьер-министрлердин тизмеси өзүнчө бир топ болуп калды. Буга чейин депутат Жанар Акаев 200 мегагерц радио жыштыгы жеңичинен сатылып кеткенин айтып чыгып, ага премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев баш болгон кызмат адамдарынын катышы болушу мүмкүн экенин айтып, анын тергөөгө барып сурак беришин талап кылган. 5 миллиард сом бюджетке түшпөй атат. Эми ушундай иштер адистердин айтымында ошол эле жетекчилердин мага берген маалыматына эми бизде мекенчил патриот жигиттер кыздар бар экен. Өздөрү кызматта турса дагы мындай күйүп мамлекетке. Биз айта албайбыз. Ушуну сага ишенип берип атабыз. Сен айтпасаң болбойт деп азыр ыйлап атышат. Премьер-министрдин уруксаты жок, бул болбойт. Ошондуктан бүгүндөн калбай күч органдары буга катуу киришип, өкмөт башчы бул кылмышка тиешеси барбы, жокпу тез арада далилдеш керек. Анткени мына улуттук коопсуздук кызматынан да суранат элем. Ошол эле казакстандык ири сотовый компаниянын жетекчисинин оң колу келип премьер-министрге жолуккан. Жыштык сатуудагы коррупциялык иштер боюнча аскер прокуратурасы менен улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети биргелешип тергөө ишин жүргүзүүдө. Кылмышка шектүү катары байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктин мурдагы директору Наталья Черногубова 12 майда камакка алынган. Ага уюк байланыш операторунун бирине жыштыкты мыйзамсыз кайра каттаган деген айып коюлган. Кийинчерээк УКМКнын жетекчисинин орун басары баштаган бир нече кызматкери бул кылмышка шектүү катары камалган. 15 июнда Алатыбай ишканасынын негиздөөчүсү Артур Халдаров радио жыштык чатагына байланыштуу кармалып камакка алынды. Азыркы учурда Мухаммедкалый Абылгазиевдин коррупцияга аралашкан же аралашпаганы коомдо кызуу талкууланып жаткан учуру. Ал өзү бул коррупциялык иште колу жок экенин айтууда. Коррупцияга түздөн-түз аралашканы далилденбеген күндө да ириде бул иште убагында көзөмөлгө албаганы экинчи маселе катары күтүп турат. Анан калса бажасы Иманкадыр Рысалиевдин КТ Мобайл менен Мегакомдун ортосуна салган чуусу бар. Айтор саясий чөйрөдө Мухаммедкалый Абылгазиевдин кызматтан четтеп туруусу күтүлгөн жана туура кадам болгонун айтып чыккандар көп. Кырдаал мына азыркы кырдаал премьер-министрдин отставкага кете турган кырдаал эмес болчу. Анткени азыр жана COVID-19 чек ара маселеси экономикалык тиги бир
начар ахвал, алдыда келе турган чоң саясий мамлекеттин тагдырын чече турган шайлоо ушумаалда кетпейт негизи эреже боюнча. Бирок кетүүгө аргасыз болгондугу ошол жанагы чистота боюнча чоң кылмыш иштин башында фигурант болуп калган. Эми аны биз мындай жымсалдабай эле ачык эле айталы. А жерде анын кулагы чыгып калган. Аны элдин баары билет жана жакында бул ачыкка чыгат. Аны эч ким жашыра албайт, эч ким жардам бере албайт. Эгерде мыйзамдын үстөлүндөгү катуу темирдей тартип ушул коррупция менен күрөшүү деген лозунг чың болсо, анда ошол жерде фигуранттын баардыгы жоопко тартылыш керек. Натыйжада Мухаммедкалый Абылгазиевдин ордуна коалициялык көпчүлүк мурдагы вице-премьер Кубатбек Бороновду көрсөттү. Мухаммедкалый Абылгазиевдин жолун жолдоп, ал ишке ашырмак болгон программаларды эми өзү колго алмак болууда. Жогорку кеңеш Боронову кызматка алып келип жатып, эл көзүнө болсо да анын дараметин талкууламыш этти. Депутаттардын арасында талкуунун убактысы боюнча пикир келишпестиктер да орун алды. Премьер-министрде 17 киши сүйлөдү, 17-тен мактап эле атат да. Сөз кайталанып баратат. Колдон келсе дагы бир түшкө чейин сүйлөп бүтүрүп анан булар иштегенге жиберилди. Коронавирус бүгүн 10 кишиге асыраак чыгыптыр. Кубатбек айылчыбыз бар, ошол жак менен заниматься этсин, иштесин да булар. Мүмкүн болсо бул жердеги депутаттардын баары келип айтып коюңузчу сиз деп бир топтор суранды. Эми мактагандар сүйлөсө тындай тургандарга сөз бергиле да. Качанга чейин ушу Абылгазиевди кошомат кылып кетирдиңер го. Ким айтты? Айтсын өздөр, алардын тили болсо. Сизде суранган жок. Токтоттуңуз кошомат кылганды. Картайганды ушу өтү. Калы сөзүңүздү айтпай, алы сөзүңүздү айтпай. Токтоттуңуз болду. 6-чы чакырылыштын депутаттары мына ушундай элди зэриктирбеген каймайтышуулары менен техникалык башкача айтканда 4 айлык өкмөттүн курамын бекитти. Курамда көп деле өзгөрүү болгон жок. Өкмөттүн жаңы курамы премьер-министрлике Кубатбек Боронов сунушталды. Биринчи вице-премьер-министрлике экс-депутат Кыргызстан фракциясынын мурдагы лидери Алмазбек Батырбеков. Өкмөттүн аппарат жетекчиси Самат Кылжиевдин ордуна өзгөчө кырдаалдар министринин мурдагы стат катчысы Талайбек Темиралиев. Маалыматтык технологиялар жана байланыш комитетинин жетекчиси Дастан Догоевдин ордуна жогорку технологиялар паркынын директору Алтынбек Исмаилов көрсөтүлдү. Өкмөттүн калган мүчөлөрү өзгөрүүсүз калды. Азыр мына дүйнө жүзүндө Кыргызстанда башка жакта деле мындай көрүнүп турат. Баары коркунуч бар. Ушул тажы вирусу күзүндө экинчи этабы болуп калышы мүмкүн деген. Ошондуктан бүгүнкү өкмөткө ушундай киши керек болчу. Мындай тажрыйбасы бар. Тажы вирусу менен күрөшкөнгө баягы билет бардыгын. Мына ошондуктан мен ойлойм, Кубатбек Боронковго токтолушту. Ал эми алдыда болсо шайлоолор, мына ошо шайлоолорго карата албетте премьер-министр катары ал өзүн көрсөтүш керек и анын мүмкүнчүлүктөрү жетиштүү, энергиясы дагы себептен де канчалаган өкмөттөрдү өттү, тажрыйбасы мол өкмөттө. Кыргызстан эгемендик алгандан бери туруктуу өкмөттү иштете албай келатат. Бул садага чабуулчу кызматка айланды. Анткени бийлик парламент менен президентте. Бул эки бийлик бутагы кандай гана ишке барбасын, ал өкмөттүн колу менен аткарылат. Жыйынтыгында парламент менен президент моралдык гана жоопкерчилик тартып, юридикалык бааны өкмөт алат. Бишкек жылуулук борбору боюнча иш бирме бир ушундай. Мына ошондуктан жашыбы, карысыбы тил алчагын премьерлик алып келүүгө эки бийлик бутагы тең кызыктар. Мыйзам идеалдуу иштей турган болсо, өкмөт отставкага кеткенде коалициялык көпчүлүк да ыдырашы керек болот. Анткени ал партиялар элге берген убадаларын аткартыш үчүн өкмөттү кураган. Демек калган аз мандат менен келген партияларга өкмөттү куруу мүмкүнчүлүгү берилиши керек. Бирок өлкөдө парламентаризмдин мындай принциптери сакталбай эле келатат. Премьер-министр ким тарабынан сунушталып, кимдердин колдоосу менен келгенин коомчулук ачык көрүп турат. Өткөн премьерлердин тагдырын эске алганда бул өтө кооптуу кызматка айланды. Кубатбек Боронову да алдыда кандай тагдыр күтүп турганын убакыт келгенде көрө жатарбыз. Кыргыз саясатында көп жылдан бери жүргөн тажрыйбалуулар муну алдын ала сезип, калыс иштөөгө чакырууда. Шайлоонун шайтанын оюндарын алаксыбай калыс өткөзгөнгө аракет кылыш керек. Анткени мурунку эки революциянын кесепеттеринин бири ушу шайлоо болчу. Ошондуктан ушу үч чоң жакты тең премьер министр өзү мойнуна алып тартып кете алат деген мен ишенимдемин. Эми буга чейин канча жылдан бери өкмөттүн мүчөсү болуп, анан биринчи жардамчы болуп премьер министрге таң көрүп, бир күнү премьер болуп калсам мындай кыйратат элем деген ойлору болсо керек. Ошондуктан 100 күндүн ичинде кайсы премьер, кайсы президент кандай иштейт, баары эле белгилүү болуп калат. 100 күндүн ичинде 20 өкмөттүн мүчөсү 3-тен 5-тен проблема чече турган болсо, анда 100 проблеманы чечкенге толук мүмкүнчүлүк бар да.
Өкмөт чыныгы программанын негизинде эмес, президент менен парламенттин соодалашуусунун негизинде келип жаткандыктан туруктуу иштей албай жатканы айтылып келатат. Анын үстүнө тил алчак, лидерлик сапаты жок кадрлар тандалууда. Өкмөттүн күчтүү болушу азыркы парламенттин колунда. Бирок парламент өзү күчтүү эмес. Анткени бул кызматка да партиялык тизим аркылуу тил алчактарды алып келүүгө ылайык система түзүлгөн. Эч болбосо президенттин колунда бүтүндөй күч органдары бар. Байлыгын коргош үчүн отурган депутаттарды ийге келтириш маселе деле эмес. Чынтыгында күн карама парламент, ага жараша тил алчак өкмөт пайда болууда. Алмаз Атамбаевдик режим кулаган менен ал түптөп кеткен азыркы система ошол бойдон турат. Аны уратуу күздө келе турган парламенттен көз каранды. Кутман Маматазим, Исмат Ибрагим, 5-канал.